Бизде баардыгы ачык айкын. Мына номерге чалып, достор, келе бересиңер. 2086 доллар. Буюрса, НДС возврат болунду кардарыбызга 900 пробег менен. Биз мындай айтканда, лайв контент болот. Бул Kia, жаңы эмблема Киясы, 26-жылкы, 3-ай, по вин коду, 900 пробег менен биздин Россиядан кардарыбызга алып бердик. Буюрса, ТПО менен растаможка болуп, уже полностью Москвага кетет. Мына, эгерде кимде ким ишенбей атса, мына WhatsApp переписканы көрсөтүп коеюн силерге. Полностью доставкасына чейин неме кылып бердик, санап бердик Россияга. Так, бул биздин договорлор, полностью паспорт и мына доставка до России, оформление на кыргызский учет, услуга 300 эле доллар услуга болунду, 33 000 Кореядагы баасы, 2850 растаможка, 2000 доставка деп, полностью под ключ биздин кардарга 40 869 долларга Россияга кыргыз учет менен буюрса барып жетет. Эгерде кимде ким НДСти возврат кылып буйртма берем десе, достор, не только люкс, не люкс, бизге разницасы жок. Дастан айтты, Дастан кылат. Бул сөз любой машинага иштейт, хоть Спарк болсо Спарк, Ламборгини болсо Ламборгини. Дастан айтты, Дастан кылат. Достор, эгерде кимде ким Энкардан алам десе, мына жана ошондой эле бизге Рекстан келген шоурунгибизге и дагы бир Рекстан. Достор, ушул машиналар азыр мындай айтканда мода болуп атат, жетишип калгыла. Буюрса, жакшы жакшы арзан баада машина алып беребиз.